Мен атым Айдымхан. Мен негизи өзүм жаш эле алам да. Негизи жашым жаш эле. Мен да башка жаштарга окшоп мындай популярный болгум келет да, мындай жылдыз болгум келет. Ар кандай клиптерге тартылгым келет, кинолорго тартылгым келет. Мирбек Атабеков болгум келет. Бирок моо кебетем менен эч жакка албай атат. Мондай чачым менен, мондай кебетем менен. Мен ойлоп койдум, мен жылдыз болуш үчүн мен бир нерсе кылышым керек экен. 80-чи жылдарга кайтпашым керек экен да. Билесиңер э, 80-чи жылдары кудрявыйлар популярный болгон. Борончубай экебиз, Бекбай экелерибиз э, кандай популярный болгон. Мен келинчегим мага негизи пайдалуу экен туугандар. Ойлоп койсом, мага өтө жакшы болуптур. Мен келинчегим жана адыркы кыздардай эмес да, мен келинчегим мындай сиздердей. Ага белек берсең келинчегим айтат да, ойо, ушунун ордуна 5 килограмм эт алмакпыз депчи. Ошол үчүн ушундай болбосун деп мен келинчегимди билесиңер кайка алып бардым. Эт саткан рядка алып бардым. Мен кабырга ийче карын любойундан да дедим. Байкуш алаңдап калды. Йо, фарш ала берейин дейт, ала бер дедим. Көп жыл үй бүлө куруп калгандан кийин бир нерсени байкап калат экенсиң, мындай белек бергенде үйрөнөт экенбиз э, баягы аталар э. Мындай үйдө эмне жок болот да, ошону күтүп туруп майрам келатканда ошол нерсени берип коет экенбиз э, мындай заодно эки коен атып дегендейчи. Жакында эле 23 февралда келинчегим мага ошентип туруп үтүк подарок этти да. Как бы эркектердин эме белеги эмес, бирок үйдө үтүк жок болчу да негизичи. Мага өтө приятно болуп калды. Анан ошол күнү келинчегим мага открытка берди, билесиңер э, открытка ачылып жабылмай жана кагаз менен жазат го. Келинчегим ушака открыткага мынтип жазып коюптур. Сени жакшы көрөм майраң менен алтыным депчи. Карандаш менен. Ручка менен эмес туугандар, карандаш менен. Ошондо ал дагы эле күмөн санап атабы э биздин сүйүүбүзгө. Так, эки балабыз бар, ёлки-палки. Карандаш менен эле жазайын депчи. Рахмат байке, чоң рахмат. Ушул жерде көбүнчө эркектер аталарыбыз отурат, байкасыңар керек мындай келинчегиңиз менен базарга барганда бир кийим алып атканда байкасыңар керек 5000 сомдон өйдө болуп калса автоматически жарашпайт э. Эй, бул деген семиз кылып көрсөтүп коет экен сени. Эй, бул турецкий, итальянский эч кимге жарашпайт депчи. Анан деген ушул аялдарды көп айтат, мага сенден көңүл жетпейт, сен мага көңүл бурбайсың. Мне от тебя внимания не хватает, давайте сейчас говорить. Бирок чынында бир жакшы секрет ачып кетмекчимин, негизи эркектерге да внимание жетпейт. Бизге дагы, биз дагы вниманияны каалайбыз аялдар тараптанчы, мисалы үчүн, типа, эми Айдар, эмне эле болуп атасың? Давай тилек таал, биз акмарал экөөбүз, как раз машина мененбиз. Бильярд ойноп келебиз, анан кайра жеткиз коебуз. Бизге деле ушундай внимание керек туугандар. А биз болсо, жок, эртең деген отун жарыш керек деп, биз деле ламат этикүз келет да. Чын. Азыр коронавирус учурунда баарыбыз маска кийгенди үйрөндүк негизи, бирок байкасаңар көчөнү эч ким кийбей калды. Жаш кыздардан башка. Жаш кыздардын баары мындай маска кийип жүрүшөт да. Мен бул секретти билдим, көрсө макияж жасаганга жетишпей калган же макияж жасай албаган баары маска кийип алышат экен. Мен айтып атам, эй чечпейсиң беле, жок, оору жугуп калат дейт экен элдер кечи. Элдин оорусун ойлоп атат, молодцы. Анан деген жок, негизи эми сулуу дегенде мен өзүмдү сулуу көргөн жок, мен өзүм деле мындай где то Брэд Питт менен Кайрат Кыргызстан ортосунда турам да. Мен мисалы үчүн бирөөнүн аялына же болбосо бирөөнүн сүйлөшкөн кызына интернеттен подписка катталып койсом, алардын күйөөсү мага кызганбайт. Алар кызганбайт, а болот го мындай, эмне буга борончуга подписка кылдым деп кызгангандар барго. Меникине наоборот да, мен Айдымханга подписка кылдым, да молодец, кайрымдуулук кылып туруп ушинтип депчи. Анан үйлөндүк да, туурабы туугандар, үйлөнгөндөн кийин мен ушу 7 жыл үй бүлөдө жашап калгандан кийин келинчегим менен жашоодо жаңы нерселер пайда болду, менин жашоомдо шерине деген нерсе пайда болду туугандар. Шеринени мен эч түшүнгөн жокмун, өзүң акча алып келет экенсиң, өзүң акчаңа жейт экенсиң, ыраазы болуп жата берет экенсиң да. Анан деген шеринен эң жакпаган жери туугандар, эң ублюдский жери бул жанагы аягында бийлеген жагы да, бийлегенде жана өзгөчө жанагы жагы, мындай байкелер бар го, давай мен сенин аял менен бийлейм, сен менин аял менен бийле дегенчи. Ошол жагы өлө жаккан жок, мындай үй бүлөлүк маселелер ушинтип келип чыгат экен да шеринен аягынанчы. Анан мага негизи Мирлан Байеков деген байкебиздин ырлары мурун жакчы эмес, мындай вообще жакчы эмес. Жакында эле бир ыр өлө жакты, ата тилеги деген ыр бар экен.
Kudama seni tapşırdım kızım degençe. Oşan ukkan sayın men ukkan sayın gözüme jaş alam da. Antken men eki kızın atasımın, eki kızın atasımın. Ukkan sayın gözüme jaş keled. Kız uzatuğa uşun jakça ketebi depçi. Jaş kelde men ata-enem sünnetke oturguzgan. Azыр жыргап жүрөм өзүңөр байкандай. Анан Кыргызда жакшы салт бар билесиңер э, сүннөткө отургандан кийин туугандар, ата-энелер келип акча тыштайт да. Ой, балдар жок, молодец, молодец депчи. Ошол чогулган акчага ата-энем залга килейген шкаф сатып алган туугандар. Элестеткиле, аябай обидно, мени кескилеп туруп шкаф сатып алышкан да мындай. Бирок мен кийин ойлоп койдум, жакшы идея экен дедим туугандар. 8 балалуу болуп туруп, бир үй чогултуп койсо болот экен дедим да. Э? Же сүннөт кылбагандай отурасыңарго кол чаппай. Рахмат. Мурун биз ата-энем менен чогуу жашап жүргөндө, ата-энем менен тойго барып калганда ата-энем мындай пакет чогултат эле да, той бүткөндөн кийин кечиктер чогултат. Мен ичимен өлө жаман болчумун. Мамам эмне кылып атат чогултуп? Йок, коюңузчу, элдин баары көрүп атат, уят депчи. Азыр биз өзүнчө жашайбыз, келинчегим экөөбүз. Мен бул нерсеге башкача карап калдым туугандар. Пакет бул эртеңки күндүн келечеги экен туугандар. Эртеңки күндүн гарантиясы экен. Келинчегим мындай эттер салып атканда айтам, мен кечке лакарочканы салып берип банандан да сал депчи. Анан деген азыр көп сүйлөшкөн кыз жигиттер, байкелер, аталар өзүнүн түгөйлөрүн киного көп алып бара баштады. Мен ошол жаштарга бир кеңеш айтып кетмекчимин, урматтуу жаштар. Эгерде сиз сүйлөшкөн кызыңызды киного алып барып атсаңыз, чет өлкөнүн киносуна алып барбай эле болот да, желательно. Анткени чет өлкөлүктөрдүн кинонун башка каармандарынын баары крутой, байкасыңар. Эгерде силерди аялыңар, сүйлөшкөн кызыңар мындай сен менен салыштырбасын десең, чет өлкөнүн киносуна алып барбай, аякта бүт баары крутойлор да, бүт жашоосунда баары жакшы. Анын жанында биз негизи ушерный көрүнүп калабыз да. Ошон үчүн сразу эле кыргыздардын киносун алып барыш керек экен да. Кыргыздын киносунда биз баарыбыз өзүбүздү нормальный көрсөтөбүз да. Анан деген жакында эле кетип баратсам алдыман бир сел таяк байке чыгып калды да. Же көбөйчөбү билбейм да, КВТ сел таяк окуш экен. Анан мага мынтты да, иним, бир тууганым, дозум, братишкам, мекендешим бир майда тыйын болсо бер турчу деди да. А мен болсо ага как она есть, чындыгын айттым байке. Мен акчам барын аялыма берип салам депчи. Ошондо ал байке мени карап туруп терең үшкүрүп, иним сен абайла, меники да ушинтип башталган деп туруп кетип калды. Жок, чын, мен байке дегенче болбой, тумандан жок болуп кетти да. А мен кызым бар, кыздарым бар. Мен кыздарым менен үйдө жашынбак ойногонду жаман көрөм. Анткени деген биз бир комнаталуу үйдө жашайбыз туугандар. 27 квадрат метр. Жер төшөк, бүт бары жер төшөк. Каякка жашынарыңды билбейсиң. Кызым келип тур, кармалдыңбы, нормальный квартира тап дейт да мага. Жакында эле бир жаңы закон чыгарган, түкүргөнгө 5000 сом деп. Ошону элдин баары укканда айтышкан, ё, 5000 сом бул өлө кымбат депчи. А мен айтчумун, 5000 сом кымбат эмес, сен ичиңе эле жута бер, ички дүйнөнү байыталы да депчи. Ички дүйнөнү байытыш керек деп. Кыргыз деген кыргыздыгын койбойт экен. Мен бир Америкада жашаган досум бар, классташым бар да, ал болсо мага баягыда видео звонокчу, досум карачы, мен Нью-Йорктомун, Таймс-скверде жүрөм, доске окот. Жана Аллея Слава бар го, жылдызчалардын аттары жазылат, ушака түкүрүп койду да. Ошол туугандар, менин атым Айдымхан Рахадов, чоң рахмат сиздерге. Чоң рахмат.